Айсалкын Тажибаева окуучу кезинен тартып эле спорттун волейбол түрүн ойноп келет. Учурда Ош мамлекеттик университетинде окутуучу. Бул жылы да аталган иш-чарага окуу жайдын намысын коргоо үчүн ойноп жатат. Подгруппадан чыгып, финалга чыгып, биз биринчи мен алышта бизге оңой болгон жок. Өзүбүздүн команда үчүн, Ош мамлекеттик университетинин командасы үчүн биз аябай аракет кылдык. Команданын күчтүүлүгү үчүн биринчи мен алдык деп ойлойм. Волейболдун негизинен мен кичинекей мектептеги мезгил менен ойнойм. Жалаң айтпасам бир 15 жыл болуп калды ойногонума. Ош мамлекеттик курама командасында мына уже 6-нчы жыл ойноп келе жатам. Спорттук иш-чарага мекеме ишканадагы, жогорку окуу жайлардагы эмгектенген аялдар катышкан. Аталган иш-чара жыл сайын эл аралык аялдар күнүнө карата өткөрүлүп келет. Жалпы 22 команда катышып, волейбол, баскетбол боюнча күч сынашкан. Бүгүнкү иш-чаранын өткөрүүнүн максаты жылдар өткөрүп келебиз. 8 март аялдар күнүнө карата мекеме ишканаларды, окуу жайларды катышат. Ушул эжелерди, карындаштарды, апаларды сергек жашоого үгүттөө максатында жалпысынан 22 команда катышты волейбол боюнча. Кечээ баскетбол болгон, баскетбол боюнча 11 команда катышты. Көпчүлүктүн бүйүрүн кызыткан мелдеш жыйынтыкталып, жеңүүчүлөр да аныкталды. Мекеме ишканалардын арасында аялдардын күнүнө карата баскетбол боюнча жана волейбол боюнча мелдеш уюштурулган. Ушул мелдеште 7 команда катышкан баскетбол боюнча. Жана биз Sky Mobile торговая марка Beeline компаниясы биринчи местаны алдык. Быйылкы жылы айымдар арасында өткөрүлгөн мелдешке активдүү катышкандар көп экени белгиленет. Башкы калыстын баамында Данияр Усманалиев спорт жааты өнүгүп бара жатканын жана катышуучулар да жигердүү катышып жатканын баса белгилейт. Азыр көп жерде волейбол популярный болгонуна байланыштуу окуу жайларда дагы күчтүү спортсмендер бар. Ушул азыр ишканалар ортосунда бүттү. Жеңүүчүлөр аныкталды. Булар жылдан жылга команда күчтөнүп келеди. Иш-чара шаардык мэрия тарабынан уюшулган. Анда максат бир. Айымдардын майрамын спорттук иш-чара менен белгилөө. Мимоза Жаниек кызы, Тыныстан Тынбек уулу, 7-канал, Ош.